Бүтүндөй республика боюнча ири соода сатык комплекстеринин ээлери, өлкөнүн эң бай адамдары. Булар кимдер? Булар Аскар Салымбеков, Мелис Мырзахматов, Чолпон Султанбекова, Турсунтай Салимов, Курманбек Байтереков, Камчыбек Жолдошбаев, Кубатбек Байболов, Эльвира Сурабалдиева, Чыңгыз Алканов жана башка кишилер. Бул иштен чоң киреше алып алыша тургандыгы баарыбызга белгилүү. Ушул базар ээлери республикабыздагы акыркы 30 жылдан бери ушул базарларды кармап келе жатышат жана ушул базарлардан эбегейсиз чоң байлыктарды топтошту. Мына бүгүнкү күндө дагы ошол байлыктарды топтоп отурушат. Ошол эле мезгилде мамлекетке болгон мамилесин булар өзгөрткөн жок. Мамлекетке болгон, коомго болгон, ошо колдорунда иштеп аткан сатуучуларга болгон мамилесин өзгөртпөстөн, дагы деле ошол байлыкка тойбостон, байлыктын артынан түшүп келе жатышат. Ошонун себебинен мына кечээки митингдер дагы ошонун себебинен болуп атат.